Өтіп бараткан күндүн урунтуу кабарлары 11-де мен Найза Атамбекова Кутман кеч каалап учкай тааныштырам. Дача суу жашоочулар коопсуз жака көчкүлөрү келет. Митингге чыккан тургундар талаптарын аткарууга өкмөткө 10 күн убакыт берди. Кургагычка каршы күрөшүүгө 1 айлык жарыяланды. Күнүмдүк жашоодо бул оорудан кантип сактануу керек? Ошондой эле Кыргызстанда ишмердүүлүк кылууга тыюу салынган Хизбут Тахрирдин мүчөлөрү кармалды. Алар катардагы жарандар эмес, арасында доктур, мугалимдер да бар экен. Толугураак маалымат күтөбүз. Адегенде Кыргызстандагы кабарлардан январда туркиялык компаниянын кулаган учагын жабыркаган Дача суу айылынын тургундары бүгүн митингге талаптарын коюп, аларды аткарууга өкмөткө 10 күн убакыт берди. Алар элди коопсуз аймакка көчүрүү жана кырсыкка жоопкерлерди таап, жазалоо талаптарын жазылган кайрылуу жолдошту. Митингге аталган конушта 200гө чамалуу адам катышты. Бул арада авиа кырсыкка жабыркагандар үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги ачкан банк эсеби жабылды. 14-мартка карата 96 миллиондон ашык каражат түшкөн. Депутаттар болсо каражатты создуктурбай тезирээк бөлүштүрүү керектигин айтышты. Ошол эле учурда эми компенсация маселеси эл аралык авиациялык комитеттин жана өкмөттүк комиссиянын тыянагын чыккандан кийин чечилери айтылууда. Кургагычукта алдын алуу жана бар болгон көйгөйлөрдү талкуулоо боюнча Бишкекте тегерек үстөл уюштурулду. Анда айтылгандай, учурда ооруну дарылаган жайлар заманбап стандарттарга туура келбейт. Ооруканаларда жатып, бул дартты жугузуп алуу коркунучу жогору. Бул арада аталган дартка каршы күрөшүү боюнча 1 айлык жарыяланды. Бул убакыт аралыгында шаардык кургагычка каршы күрөшүү борборунда жумасына 2 ирет профилактика жана кургагычка каршы күрөшүү боюнча маалыматтык билим берүү иштерин өткөрүү менен ачык эшик күндөрү өткөрүлүп турат. Улуттук фтизиатрия борборунун мүдүрү Абдулат Кадыров бүгүн 11 каналынын коногу. Дал ушул кургагычка байланышкан көйгөйлөр тууралуу баарлашабыз. Куш келипсиз Абдулат мырза. Мына сиздер маалымат берип жатасыздар, башка жылдарга салыштырмалуу кургагычтын көрсөткүчү азайды деп, анан дагы план коюп жатыпсыздар мекемелерди кыскартуу боюнча. Канткен күндө да бул жагдайда таасирин тийгизбейби, себеби оору айттырбай келет дегендей. Эми бүгүнкү күндө ушу кургагычтык боюнча бизде Кыргызстанда кичине абал оор десек болот. Себеби ушу кургагычтын негизги көрсөткүчтөрү бизде Кыргызстанда кичине өйдө болуп атат. Ооруга чалдыккандардын саны 16-жылдын жыйынтыгы боюнча 100 миң калктын санына 94 случай болуп атат да. Андан тышкары ошо кургагычтан болгон өлүм дагы бизде быйыл 16-жылдын маалыматы боюнча 100 миң калкка карата 4 случай болуп атат. Эми бул жерде салыштырмалуу түрдө айтып кетиш керек. Уште Кыргызстанда Мооргон Союз таркагандан кийин эң жогорку көрсөткүч бул кургагычтык боюнча 2001-жыл болгон. Анда ушул кургагычка чалдыккандардын саны 100 миң калктын салына карата 168 болгон. Мен жана айтып кетпедимби өйдө жакта. 16-жылдын көрсөткүчү боюнча бул 94 случайга азайды деп. Бул айтат, что 2001-жылдан бери ушу кургагычтык боюнча ооругандардын саны 2 эсеге азайды десек болот да. Андан тышкары 2001-жылы кургагычтыктан каза болгондордун саны 100 миң калктын санына карата 27 болсо, 16-жылдын көрсөткүчү боюнча 5,8 учурга туура келет да. Бул жерде өлүм кургагычтыктан 2001-жылга карата 5 эсеге азайды десек болот. Негизи бул дартка чалдыккандар атайын дары-дармек менен убагында камсыз болуп туруусу керек да. Ошол тиешелүү препараттарды бөлүштүрүү жагы кандай ишке ашат? Себеби айрым журналисттер тегиз берилбей, айрымдары ошол дарыны ала албай түшүк тартып жатканын айтышкан эле да. Бизде бүгүнкү күнгө ушул кургагычтыкты дарылоо боюнча дары-дармектер 100%га бар. Бизде акыркы 5 жылдын ичинде мындай мүчүлүктөр болгон эмес. Дары-дармектер толугу менен бекер берилет. Бардык жерде дары-дармектер жетиштүү. Негизи көчөдөгү түкүрүк кургагычтын булагы деп коюшат эмеспи? Анын үстүнө жаз келип, менимче бул дартты жугузуп алуу коркунучу ушул мезгили көбүрөөк болсо керек. Күнүмдүк жашоодо кантип өзүбүздү улакка алып жүрө алабыз?
Эми кургак учук оорусу бул кургак учук оорусуну пайда кылуучу микробдор бул аба аркылуу берилет. Ошондуктан бул кургак учук оорусунун алдын алуунун эң негизги бир жолдору, эгер ушул кургак учук менен биринчиден кургак учук менен ооруган кишилер санитардык гигиеналык нормаларды дайым сакташы керек. Андан кийин ушул кургак учук оорусунун негизинен бир айтып кете турган нерсе, бул күндүн нуру менен кургак учук оорусу бат эле өлүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул кургак учук оорусу ачык жерде өтө эле көпкө сакталбайт. Ал негизинен ошол күндүн нуру менен бул палычкалар бат эле жок болуп кетиши мүмкүн. Негизинен бул кургак учук оорусунун пайда кылуучу палычкалар бул моореген ным, күндүн нуру тийбеген, анан кийин бөлмөлөр көбүнчө мындай желденбесе ошол жерге көбүрөөк сактанышы мүмкүн. Ошон үчүн биз дайым мындай айтып келебиз, что кургак учук оорусунун алдын алуунун бир белгилери ушу эгер оору кургак учук менен оору жашаган бөлмөлөр бат-бат желдетилип, андан кийин ал жерде жанагы температуранын мындай негизинен жакшы температурада болуш керек да. Себеби негизинен жана мен айтпадым, кургак учук оорусу бул нымдуу, андан кийин күн нуру тийбеген бөлмөлөрдө көпкө сакталышы мүмкүн да. Андан тышкары жанагы көчөдөгү көп кишилер, бизде эми аны ачык эле айтыш керек, көп кишилер какырып, түкүрүп жүрүшөт да. Бул эми туура эмес нерсе. Биз мисалы үчүн көчөдө жүргөндө ким кургак учук менен ооруйт, ким оорубайт, аны биз билбейбиз да. Анан негизинен ошол какырыктар бир кургак учук менен ооруган киши түкүрүп меме кылса, ал ошол жерде көпкө сакталып, андан кийин чаң менен көтөрүлүп, аба аркылуу кишинин организмине кириши мүмкүн да. Ошон үчүн жанагы азыр ушул көчөлөрдө какырык, түкүрүү, ошолорду биз дайым айтып келебиз, ушундай терс көрүнүштөрдөн алыстыраак болушубуз керек да. Абдулат мырза, маегиңизге рахмат. Улуттук фтизиатрия борборунун мүдүрү Абдулат Кадыров кургак учукка байланышкан азыркы абал тууралуу айтып берди. Берүүбүздү улантабыз. Кыргызстанда ишмердүүлүк кылууга тыюу салынган Хизбут Тахрир уюмунун өкүлдөрү кармалды. Ички иштер министрлиги берген маалыматына кармалгандардын арасында окуу жайлардын мугалимдери жана доктурлар бар болушкан. Милиция аталган жарандардын жашаган үйлөрүн тинтүүгө алганда уюмга тиешелүү буюм тайымдар табылган. Кызматкерлер бир нече ай бою алардын артынан аңдышкан, учурда шектүүлөр кармалып сурак беришүүдө. Алар кандайча бул уюмга кирип, ушул кезге чейин окуу жай, ооруканаларга иштеп жүргөндөрү такталууда. Арасында мурда соттолгондор да бар экен. Бул арада Ош облусунун Суу шаарында Хизбут Тахрир уюмунун активдүү мүчөсү кармалды. 58 жаштагы шектүү 7 мартта колго түшкөн. Ал конституцияга каршы аракет жасап, халифат мамлекетинин куруу идеясын жайылткан. Үйүнөн чыккан диний адабияттарга теологиялык экспертиза жасалып, экстремисттик мүнөздө экени аныкталды. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Дыйкан базарынын тегерегиндеги чыр аяктай элек. Бир күн мурун эле базардагы соодагерлер ремонт иштерине байланыштуу деп коюп, базардын иштешине тоскоол болуп жаткан жол курулушуна нааразычылык билдирип, митингге чогулушту. Кесиптешим Айгерим Жаныкул көчөт көчпөйт болуп жаткан дыйкандардын тегерегиндеги маселеге кыскача токтолот. Айгерим, биз билебиз, буга чейин базар мына көчүрүлөт деп шаардык мэрия маалымат таратып, ал эмес кайсы жакка жайгаштырылары айтылган. Биринчи нааразычылык ошондо жаралган болчу. Эмнеге кечеңдеп жатыптыр? Рахмат. Мен билип өтөйүн, Дыйкан базары негизи Ленин районуна караштуу эмес, ошондуктан ушул райондун администрация башчылыгы кечеңдеп жатат деген сөздөргө кошулбайт. Себеби дегенде башында пландалган ушул жолдорду оңдоо иштери башталгандыгын моюндайт. Алса ошол эле жанагы Фучик көчөсү да планга киргизилген. Ошол темир жолдун үстүндө эстакада көпүрөсү да курулмак. Айтор Бах көчөсүнөн баштап кечиресиздер,
резиденция көчөсүнө чейин уланат экен жанагы курулуш иштери. Ошол эле убакта ушул жуманын аягына чейин 3-4 көчө жабылары буга чейин маалымдалган деп айтууда. Ал эми жогоруда болсо ошол жолдор ошол базардагы соода кылгандарга тоскоолдук жаратып жатат деп анан кечээ митингге чыгышкандыгы маалым. Ошондуктан башында биз белгилеп өтөлүк, буга чейин эле шаар башчылыгы бул базар туура эмес жерде жайгашкандыктан аны көчүрүү керек деген билдирүүсүн тараткан болчу. Ал эми соодагерлердин өздөрүнүн пикири кандай болуп жатат? Аларга башка альтернативдик түрдө сунуштаган варианттар жакпай жатабы же кандай? Ооба, буга чейин ошол мамлекеттик экотех-инспекциянын корутундусу чыккандан кийин айтылган болчу. Альтернативдүү жол катары ошол Сары Өзөн анан Дордой Моторс базары сунушталган, бирок кечиресиздер, облустук кечиресиздер администрациядан билдиришкендей, бул шарттар 2-3 ай аралыгында ошол соодагерлер жогорудагы аты аталган базарларга көчүрүлүшү керек эле. Учурда башка маалыматтарга караганда ошол макул болгон адамдар, макулдугун берген адамдар учурда соода жүргүзүнүп уланып жатышат. Бирок ошол эле кезде соода жакшы болбой жатат, жана башка ушул сыяктуу жүйөлөрдү келтиришип, башында дагы бул биринчи жолу эле митингге чыгып жатышкан жок ал соодагерлер. Ошол базар жабылат жана башка жака көчүрүлөт дегенде дагы чоң нааразычылык жаратып, жанагындай жүйөлөрдү келтиришкен болчу. Митингге чыккандар каматып салабыз деген коркутуп үркүтүүлөр болуп жаткан, ошондой эле Сары Өзөн базарынын ордун алуу үчүн $3000 чейин акча талап кылынып жаткандыгын айтышууда. Бул дооматтар канчалык негиздүү экен? Бул туурасында дагы маалыматтарды жазышууда биздин кесиптештерибиз, бирок Ленин райондук администрациясы мындай сөздөрдү четке кагып жатат. Себеби дегенде ошол эле Нурдин Тынаевдин айтымында ошол митингге чыккан, ошол кечээки митингге чыккан адамдар бул соодагерлер эмес деген, жана ошол 1,5 миң, 2 миң сомдон алган атайын жалданма адамдар гана жанагындай бирөөлөрдүн буйрутмасы менен митингге чыкты деп айтып жатат. Кандай болгондо да мен белгилей кетейин, 1-марттан баштап ошол каржы полициясы ошол базардын жетекчилигине карата кылмыш ишин козгогон экен. Анда ошол эсеп палатасынын маалыматына караганда, анда ошол базар жетекчилиги жанагы акча каражаттарын максатсыз пайдаланган жана ашыкча чыгымдар чыгарылгандыгы туурасында бүтүмдүү келтиришүүдө, мисал келтиришүүдө. Ошондой эле ошол каражаттын 80% Кыргыз темир жол ишканасына, калган 20% ошо шаардык бюджетке түшмөк экен. Бирок ошол иштеп баштагандан бери ошол шаардык бюджетке бир дагы тыйын түшө элек деген аталган Ленин райондук администрациясынын башчысы Тынаев билдирүүдө. Рахмат, кесиптешим Айгерим Жаныкул дыйкан базарынын тегерегинде жаралган нааразычылыктар тууралуу баяндады. Күндүн маанилүү кабарларын баяндаубузду улантабыз. Бир нече мүнөттөрдөн соң бул окуяларга токтолобуз. Памирлик кыргыздардын нарынга көчүрүлүүсү туура эмес кадам дегендер болууда. Алар бул маселени геосаясий жактан алып караганда Кыргызстан үчүн чоң мүчүлүштүк болуп калаарын эскертишет. Бул тууралуу талкуубуздан көрүңүз. Бул арада Германия Душанбеге миллиондогон евро бөлүүдө. Бул каражатты тажик бийлиги электр энергияга жумшайт. Анткени менен бүгүн эле Размон жарыкка болгон бааны көтөрдү. Рахмон кечиресиздер. Экономист 6 жылдан бери согушту баштан кечирип жаткан Сириянын экономикасы канча зыян тарткан эсептеп чыкты. 300 миңдей адамдын каны төгүлгөн Сирияда экономикалык качылык сүрүүдө. Кененирээк баяндайлык. Памирлик кыргыздардан 10 үй бүлөнү нарынга көчүрүлөрү белгилүү болду. Апрель-май айларында Кыргызстанга алып келине турган памирлик боордошторубуз Нарын облусунун 5 районуна жайгаштырылмай болушту. Учурда жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү менен бул багытта иштер башталды. Облус башчынын айтымында алар жашай турган турак жайдын ижара акысын өкмөт төлөп берет. Памирлик кыргыздар Кыргызстанга келип түшкөндөн кийин 2 айга чукул Нарын шаарынын өзүндө 2 айлык адаптациялык мөөнөттөн өтөт. Анткени менен өкмөттүн мындай кадамы туура эмес дешкендер да жок эмес. Алардын бири укук коргоочу Токтайм Үмөталиева. Учурда 11 каналынын студиясында. Куш келипсиз бизге. Айтсаңыз, эмне үчүн памирлик боордошторду этап-атабы менен Кыргызстанга алып келүү туура эмес болуп калат деп жатасыздар? Мен эми туура эмес деп айтсам дагы туура эмес болот. Жалпы жөнүн, конечно, боордошторубузду колубуздан келсе жакшы жардам бергенибиз абдан керек жана абзел. Бирок айтып кете турган нерсе бар да, ошо алыскы чек араларда турган биздин
элдер турган жерлер бир эң ыйык Кыргыздын чептери деп коет, чегара. Чегараны самолет менен же танк менен же зым менен курчап беките албайт. Ар жер жергиликтүү адамдар болуш керек. Мисалы айтсак, ошол Кытайды карап көрөлүк, Кытай өлкөсүндө. Биздин ошо 400 жыл мурун ошо Памир Алайдан кеткен кыргыздар азыр Хотен деген жерде чегараны 4 жылдан бери кайтарып келатыр Кытайдын чегарасын. Казак улутундагы жана кыргыз улутундагы гана адамдар чегараны кайтарып атат. Өзгөчө бийиктикте 5000 километрде Кытайдын жергесин биздин кыргыздар чеп болуп кайтарып берип атат. Биз болсо ошондой жерлерге шарт түзүп беришибиз керек. Эң керектүү нерселерин жеткирип, алардын муктаждыгын чечип, жаңы үйлөрүн салып берип, көчүргөндө деле азыр адаптациялык убакыт деп айтып атасыз. Адаптациялык убакытка жаш муундар көнө алат, бирок улуу муундар алар ошо адаптациялык периодду өтө албай калат, тилекке каршычы. Анан Германияда көчкөн канча деген биздин Кыргызстандан көчүп кеткен немистердин алдыңкы биринчи баргандардын жарымы көп узабай эле бул дүйнөдөн кеткен да. Анткени адаптация процесси уже орто жаштан ашып калгандан кийин бул ата өтө оор нерсе болот. Бирок алардын балдарын алып келип, билим берип, аларга пенсиялык немелерин каражаттарын көтөрсөк, биз чегараны бекитебиз. Атайын Совет өкмөтүндө ошо чегарада тургандарга 2 эсе, 3 эсе, 5 эсе кымбат акча берген. Ошол эле жанагы кытайлык кыргыздарга балдарын окутат экен, атайын кошумча пенсиялары жөнөкөй жарандардын пенсиясын 7-8 өсө бийигирээк пенсияларды төлөп, атайын ошо шартты дүйнө жүзүндө бул практикада түзүүчү чегараны эл менен бекитүү. Анан жергиликтүү кылымдан кылымга келип жашап аткан элди биз аяктан алып кетип, кайта анын ордуна түптөп кимди алып барабыз, кандай бекитебиз? Мисалга айтсак, ошо чөлдө жашаган адамдар, Кытайдын чөлдө жашаган адамдары чегарага ошол бийиктикке көтөрүлө албайт экен да. Ошондуктан биз ошолорду ойлонушубуз керек. Биз Памир Алайдагы чекти, биздин мамлекетти кеңейткен, биздин ата бабаларыбыздын жерлери кимге калат? Кандай каралат? Ал жерлерге кийин бизге тиешелүү болобу же эртеңки күнү башка өлкөнүн адамдары басып келип, жашап, ошол жерге жергиликтешип, анан ошо жерлер башка өлкөгө өтүп кетеби деген суроо болуп атат. Мына чегара маселеси бүгүн абдан оор. Тажикстанда, Өзбекстанда көп жерлер оор, ушундай багыттан болуп атат. Мисалы мына карасаңыз, бир кыска эле мөөнөттө болгон 2000ге жакын гана үй бүлө калганы айтылып жатат да. Ушул маселе кандай чечилиш керек? Кыргыздарда эле азайып кетет. Мен 2000 ошол эле Хотен аймагында болгону 700-800 түтүндөн ашпаган кыргыздар бар экен. Тибеттеги туман кылган кыргыздар деген ошо да, алар тумандан өйдө бийик көтөрүлүп кетет экен, артында туман калат экен. Ошол аксакалдар келип кетти, былтыр сүйлөштүк. Ошолор балдарын ылдый төмөн түшүрүп атат. Эми жок, ошол жерде калабыз, кайтып келип биз ошо мекенибиздин жашаган жерибиздин артык жашай турган жерлер жок экен десе, ошолордун балдарына илим берип, атайын муктаждыктарын чечип, аларга ошол жакта турукташып чегараны бекитип кала турган шарттарды түзүп бериш керек да. Сиз кандай дейсиз? Негизи алардын көйгөйүн чечүү ушунча убакыттан бери создуктуруу бир гана каражатка барып такалып жатабы, же болгон чечкиндүүлүк, же бийликтин шалаакылык мамилеси да барбы? Мен ойлойм, биринчиден антип айтканга болбойт, бийлик эмнени ойлош керек? Мамлекеттин коопсуздугу. Ар бир биздин Кыргыздын ар бир километр жери бул баа тапкыс жерлер. Биздин ата-бабабыз Манастан баш болуп Кыргыз элине, өзүнүн улутуна канча деген жерлерди тартуулаган. Бирок биз адан кутулуп барган сайын биздин жерибиз кичинекей бир тери, шагрень терисиндей болуп кызгарып барып атат. Ошону чечиш маселеси бүт баарын көчүрүп келе албайбыз. Башка чептерде жүргөн кыргыздардын баарын көчүрүп келе албайбыз. Бирок колубузду узартып, жерлерине шарт түзүп берсек, мына азыр Орусиянын өзүнүн программасы бар. Биздин мекендештер деген. Мекендештер деген программаны өнүп туруш керек. Чегаранын баягы коэффициенттерин көтөрүш керек. Ошол эле Афганистанда барып эмгек кылып келген биздин жигиттерди, жана куш салган, бүркүт салган, аңлаган адамдардын баарын ошол жакка шарт түзүп бериш керек. Себеби деген алып келдик. Эртең күнү булардын баарына жумуш менен кандай камсыздандырабыз? Алардын шартына ыңгайлуу кайсы жумушту таап беребиз. Мейли бир алып келдик, көчүрдүк, бир 2 жыл, 1 жыл карамыш болдук. Андай картина сүрөттөрмөлөрдү көрүп атабыз. Тажикстандан көчүп келгенде жердештерибиздин абалдары кандай болуп аткан, кайсы шартта жашап аткан, эбирек болсо ушуга чейин документтерин алып албай жүргендер көп болуп атпайбы?
ар кандай нерсени ойлоп анан баягы ал шарттын эске алып ошол эле адамдардын ошол жерде жашап турукташып кетүү салттуулугун сактап өздөрүнүн бир өзгөчөлүгүн сактап жашап кетиши дагы бир топ чоң маселени түзөт. Мисалга айтсак, ушул Кызыл Судан эле келген биздин кыргыздар, ушу биздин деңгээлде жашаган кыргыздардын адаптация жашоосу кандай болуп атат? Алар кантип элге мындай баягы бири-бирибизге сиңишип, кандай уланып кетип атканыбыз да көп суроону туудуруп атпайбы бүгүнкү күндө? Мына Тажикстандан көчүп келген кыргыздардын абалдары кандай болуп атат? Көчүрүп келиш проблема эмес. Көчүрүп келип кептеп бир убакта бир кичинекей жер перлерди берип коет, бирок алардын балдары кандай багылат? Алар ошол эле керек болсо өзүнүн жеринде турукташкан ата мекенибизде аң ар кандай соода саттыктарды кылат, чөп жарды чогултат деген көп немелер иштер бар. Ошол эле кыргыздар жана Хатенде турган кыргыздар баалуу таштарды таап келтирип өтө кымбат баада сатат экен да. Ошондой нерселерине жанагы кол ишмерлигине, алардын жанагы ар кандай культурный деңгээлин көтөргөнгө каражатты бөлүп берип, ошо чыккан каражат азыр ортодо эле ар кандай чиновниктердин ортосунда жок болуп кетет. Мынча алып бардык, мынча тамак кетирдик, мынча жедирдик деп. Анан ошо бөлүнгөн акчаны, каражатты бөлүп берип, мынчадан бөлүп берели. Аны өзүңөр алыстан иштетесиңер, же алыста турган балдарыңарга бересиңер, алар иштеп силерге жардам береби? Ошол маселени чечип алгыла деп каражат жактан жардам берип, аларга статус бериш керек. Биздин чек араны коргоп аткан, өзгөчө статуста жашап аткан биздин мекендештерибиз деп туруп. Ошондой эле башка чептерди бекитпесек, бүгүн Памир Алайдан көчүрөлүк, эртең аны өткөзүп берейик. Эртеси күнү Чаншаны дагы бир жеринен көчүрөбүз, аны өткөзүп берелик. Бирсүн Торгатта жашай албайт экен деп алып келелик. Анан кийин кыргыздын жери кайда кетет? Кандай абалда болот? Бул чоң геосаясат жана бул багытта мамлекеттин атайын жерлерди ошол чеп болбосо да консульстволорду ачып, бул биздин жерге тиешелүү үйлөр деп туруп, дүйнө жүзүнө кол узаткандын ордунда биз өзүбүздүн канатыбызды кыскартып атабыз. Биз дагы ушул тема боюнча дагы сүйлөшөт болушубуз керек. Тилекке каршы убактыбыз аз. Келип бизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн рахмат айтам. Кечип койсо шашып амекендештериме мен айтам, чын дилимден көчүп келишсин. Бирок ошо көп кооптуу нерсени да ойлонуш керек. Рахмат. Бизде бүгүн укук коргоочу Токтай Мөталиева менен памирлик кыргыздарды көчүрүү иштери туурасында баарлаштык. Сизге ийгилик. Коңшу өлкөлөрдө болуп жаткан кабарлардан Германия Тажикстандын Pamir Energy компаниясына кошумча түрдө 2,5 миллионго еврого чукул каражат бөлмөй болду. Бул акча Тажикстандын Тоолу Бадахшан облусундагы Мургап аймагында жайгашкан ак суу бир ГЭСин реабилитациялоого жумшалат. Учурда бул келишим боюнча эки тараптуу документке кол коюлган. Бул долбоор ишке ашса, Мургап аймагы толугу менен өзүн-өзү энергия менен камсыздай баштайт. Учурда ак суу бир ГЭСи өндүргөн энергия жергиликтүү калкка толугу менен жетпей турат. Жалпысынан алганда бул ГЭСти кеңейтүүгө Германия өкмөтү 7 миллион 400 миң евро коротууда. Курулуш иштери 2018-жылга барып аяктайт. Ал эми бүгүн эле Эмомали Рахмон электр энергияга болгон бааны көтөрдү. Эми тажикстандыктар мекеме ишканалар 1 киловатт саатына $2 көбүрөөк акча төлөшөт. Мындай кымбаттоо акыркы жолу жарым жыл мурун болуп 70 тыйынга жогорулаган. Тиешелүү токтом бүгүндөн тарта күчүнө кирди. Алам жаңылыктарынан Сирия экономикасы 2011-жылдан бери $300 миллиард жоготкон сириялык экономист Хён Салман маалымдады. 6 жылдан бери уланып келе жаткан согуш экономикалык максаттагы ишкана жана башка имараттар $300 миллиард зыян тарткан, бирок бул өлкө боюнча толук жыйынтык эмес. Буга мисал Ракка жана Идлиб шаарындагы маалыматтарды алууга мүмкүн эмес болгон. Адистин берген маалыматына таянсак, Сирия согушка чейин өзүн-өзү толук каржылаган өлкө болгонун эскертет. Тагыраак айтканда, экономикалык өсүү жылына 5,2% болгон. Ошондой эле азык-түлүк арзан болгондугу Сириянын мактана турган тарабы болгон. Сириядагы 6 жылдан бери токтолбогон согуш 300 миңдей адамдын өмүрүн алды. 5 миллион калк качкын болуп жүрөт. Кыргызстандык чөбүрлөр Францияда көрсөтмө уюштурган жатышат. Кыргызстандагы аялдар конгрессинен билдиришкендей, Ноорус майрамынын урматына Франциянын Кыргызстандагы элчисинин жубайы Татьяна Рунун катышуусунда декоративдик искусстводон жасалган буюмдарды көрсөтүү болгон. Анда кыргызстандык уз айымдардын колунан жаралган чапандар, жүндөн токулган жоолуктар, экологиялык таза буюмдар сунушталган. Мындан тышкары шырда, кала кийиз өңдүү кыргыздардын үй тиричилигине колдонулган буюмдары коюлду. Чет өлкөлүк конокторго көрсөтүлгөн бул буюм тайымдарды эми Францияда да көрсөтүү сунушу айтылды.
Бул кабарлардын соңу болду. 11 канал менен сиздер 7 күн 24 саат бою кызматта. Ошондой эле 11 чекитке ИЖ сайтынан да окуялардан кабар алып туруңуздар. Мен Айзка Атамбекова сиздер менен эртеңке чейин коштошом. Саламатта калыңыздар.